турунда үйдө дистанттык түрдө окуп атабыз. Анан кээ бир баягы мектептин окуучулары мектепти сагынганчыларын аябай соц тармактарга жайылтып атат. Анан мугалимдер ага иштен сураган экен да, ушул мектептеги окуучуларга бир эки ооз жакшы кебиңизди айта кетсеңиз деп. Анткени баягы үйдө отургандар таажап атышат, биз дагы изденип атабыз жакшы баягы кызыктуу болуш үчүн, бирок баягы балдардын эмесин аткарылбай атабыз деп. Эми азыр компьютер аркылуу, сотка аркылуу илим алып атпайсыңар баарыбыздан. Алдабагыла. Анткени мугалим сураганда могул жерге жообун жазып коюп жооп бере берсең болот да, бул аны эмес өзүңдү алдаган. Сени көргөн инилерди алдаган, атаңды, апаңды алдаганың намысыңды өтөбөй деген. Ошон үчүн чынчыл болгулачы, анткени чындык адамды карытпайт дейт, жалган эч качан жарытпайт дейт. Эми тең чынчыл болгула. Ким алдаса бирөөнү алдабайт, ал өзүн эле алдайт. Билесиңби, жалганчылык ушундай сыйпат, бул шайтанга жага турган сыйпат да, жаратканга жакпай турган сыйпат. Ошон үчүн айткан мусулман коркок болушу мүмкүн деген, ыймандуу кээде сараң болушу мүмкүн, бирок ыймандуу жалган сүйлөбөйт деген ушул нерсени эске алып койгула балдарым, кыздарым. Анан экинчиден кимге илим жукпайт, ким текебер болсо, анан ким өтө уялчаак болсо. Уялчаак сурагандан уялып отуруп муну билбей калат деп ойлойт го, же болбосо эми жаман көрүп калбасын деп отуруп куру калат. Экинчиси текебер, эми ушуну сурамак белем, билбесем деле билгендей болуп кое берейинчи дегендиги үчүн куру калат. Ошон үчүн сурагыла, кичипейил болгула. Анан үчүнчүдөн билбейм деген сөздөн коркпогула. Бир аябай чоң аалым болгондо имам Абу Юсуф деп коет, баягы имам азам деп биздин устазыбыз бар эмеспи, ошонун шакирти. Ошого бирөө келип алып туруп бул кандай болот деп сурайт, билбейм дейт. Бул кандай болот деп сурайт, билбейм дейт. Ошол мезгилде ал мамлекеттин негизги каасы болгон экен, соттун төрагасы дегендей эле сөз да, же генералдык прокурор дегендей эле. Анан дагы бир суроо берет, билбейм дейт. Анан жини келет да, эчтекени билбесең сен эмнеге бул жерде каазы болуп отурасың дегенде, ушинтип мамлекеттин айлыгын алып отурасың дегенде айткан экен, мамлекет мен билген нерсе үчүн айлык төлөйт, эгерде билбегенимди да төлөсө анда мамлекеттин казынасы жетпей калат эле депчи. Ошон үчүн балдарым, кыздарым, ыймандуу болгула, агайыңарды, жекеңерди сыйлагыла. Ким агайды, жекени сыйласа ошого илим билим жугат, ким дарыгерди сыйласа ага даба жугат деп коет. Жолуңар ачык болсун, келечегиңер кең болсун. Эгерде сөзүмдөн кетсем, акмарга келип койсом, капа болсам кечирим сурайм. Доорун, сага да чоң рахмат, уккандарга да чоң рахмат. Адамдын адамга берген эң чоң белеги бул убактысы. Убактыңарга жараткан береке берсин, элибизди бар кылсын, жараткан бизди жакшылыкка жар кылсын.